Ассаламу алейкум урматтуу абитуриенттер тез кабар каналынын көрүүчүлөрү саламатсыздарбы кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу абитуриенттер тогузунчу жана онунчу класстын окуучулары сиздер өнүккөн японияда окуп билим алгыңыздар келеби анда жакшылап көңүл буруңуздар биз учурда бишкек шаарында агротехникалык окуу жайга келдик мына ушул агротехникалык окуу жай менен Өніккен Япониядағы Хаккайда шарында жайгашкан иватани окуу жайы менен ортодо түзүлгөн келишимдин негизинде 5 жылдык окуу уюштурулуп жатат андыктан орундар чектелүү ошол орундуктарга эртерээк катталып жетишип Японияға барып оқып келсеңиз болот Бұл жалпы 5 жылдық окуу 1 жыл сіз, мына ушул Біздің артыбызда тұрған агротехникалық оқу жайда япон тілін үйреніп окуйсуз андан кейін екінші курсту японияда қакайда шарында иватани оқу жайында ұлантасыз. жалпы 5 жыл оқу болот 1 жыл бұл жақта тил үйрені оқысаңыз. қайра екінші үшінші курсту японияда дағы тіл үйреніп ұлантып окуйсуз андан кейін адистіктерге өтесіз. Ақырғы екі жылда сіз адистик окуйсуз Біз айтып жатқан Иватани оқу жайында жалпы 3 адистик бар Бірінші тармағы тармағы, екінші бизнес тармағы, үшінші менеджмент тармағы. ұшын үш үч адистиктин өн тандап аяғында сіз ошол тармақ бойынша күшті адис специалист болып шығасыз иншаллах Анықтан барыңыздарды жақында бол отырған бишкек шаарындагы жолугушууга чакырабыз бул жолугушууга сіздер жана биз айтып жатқан э, хакаида шаарынын мэри япониядагы биз айтып жатқан иватания окуу жайынын жетекчилиги ана мына ушул эле агротехникалык окуу жайдын жетекчилиги сиздер бишкек шаарындагы эркиндик бульварынын 58 а дарегинде атайын жолугушуу уюштурат бул жолугушууда э, япония өлкөсү Япониядағы хаккайда жана башка шаарлар туралы маалыматтар андан сырткары иватани оқу жайы туралы кенен кенен маалыматтар берілмекші. ошол оқу жайдын менен түз бетме бет отырып, жолуғышып, суроо жооп кылсаңыздар дагы болот орундар дагы чектелі, убакыт дагы чектелүү май күні, ертеменен менен сааркы саат до башталат эки саат болот 12 де бүтөт ошон үчүн урматтуу абитуриенттер сиздер ата энелериңиздер менен чогуу эртең менен саат тогузда келип жолугушууда биз айткан даректе эркиндик бульвары 58 а инновациялык борбордо отуруп калыңыздар жолугушууга даяр туруңуздар бул шанс орундар чектелүү жетишип калыңыздар туугандар японияга барып окуйт элем дегендер ушунчалык көп алардын арасында сізде шанс болушы мүмкін. андан сырткары сіздерге екінші курстан баштап егер жақшы оқысаңыз оқуда өзіңізді көрсеті алсаңыз анда сізге стипендиядағы дагы андан сырткары эң жақшы жері, сіз контракгыңызды иштеп эле төлесеңіз Сізге Сізге ошол біз айтып жатқан шаар жетекчілігі тарауынан оқужай жай тарауынан сізге жұмыш берілі. сіз оқуғанша окуганча биротоло Ақша қаражатындағы тап, анан өзіңіздің контракгыңызды өзіңіз төлесеңіз болады. урматтуу ата энелер абитуриенттер бұл сіздер үшін эң жақшы мүмкүнчүлүк болуп турат ошон үчүн жолугушууга келіп катышыңыздар дагы орундарга қатталыңыздар. катталыңыздар экранга биз телефон номерларды жазып қойдық, ошол номерларға чаласыздар байланышасыздар бұл агротехникалық окуу жайдын жетекчилиги каттоо бөлүмү сіздерді каттайт анан kelip çoluğuşuğa katışıp toluk malumat alasızlar. Andıktan Urmatova bitirenler sizler çalgız kelbenizler. Urmatova ateneler sizler çalgız kelbenizler. Söz sürdü ata yeni cana bala. Abitrent çoğu kelip cetekçilik menen e, okuca yöküldörü menen çoğu çoluğuşu da bağırlaşınızlar. Bu şans Japonya yeme. Çoğurku madaniyatın ölkösü, önü günün ölkösü, önü gün teknikanın, Инновацияны өлкөсү ошон үшін баарыңыздарды японияда оқуға чакырат элем Құдай Құдай кудай буюрса келечек алдыда сіздер ал жақта сонун оқып бул жака эң алдыңкы адис қайтып кайтып аллах насип кылсын катышыңыздар